Мейнет менен курулган заводдор. Кайран. Мына таш көмүр, оң жакта азыр кристалл завод болот. Таланып жок болгон завод. Таш көмүргө жана мочевидно селитр чыгара турган өндүрүш курушубуз керек. Кыргызстан жылына 300.000 тоннада импорт кылса, ошону оптом 15 сомдон сатып алса, мына 15 сомдон 300.000 тонна акчаны биз сыртка берип коюп атабыз да. Аны ортомчулар алып, алар да байып атышат. Честь, слава по труду дейт. Мына ташталып калган, иштелбей калган жерлер. Оң жакта кристалл завод. Азыр ошол жакка бурабыз. Мына белгилүү кристалл заводу. Кагырап турат, эчтеке жок. Карагыла мына канча гектар жер. Көлөмүн көрүп атасыңар да, оңдон солго мына. Мына кристалл өндүрүшү. Салам алейкум, кандайсыңар? Так. Солар болуш керек. Мынаки. Таш көмүр солар. Жабык акционердик коом. Закрытое акционерное общество. Поставление фото воспрещено. Жабык. Bir охрана жүрөт ичинде. Кандай дейт? Канча гектар жер бул жер? Жабык экен. Алыстан деле байкасак болот. Салам. Бул мамлекетке карабы же жабык акционердик коом боюнча эле турабы? Ишкана. Охранасыз, э? Ичине кирсек болобу? Кимден алыш керек уруксатты? Начальство каякта негизи? Бишкектеби? Чалып телефондор менен байланышып атсак болобу? Маалыматтар жок ал боюнча. Так. Ошондой. Бул ушул жакта кварц бар да, месторождение. Ошол кварцтан кремний чыгарышмакта. Поли, моно кристалдары. Мына бул кварцтан чыгарылат. Кварц Кыргызстан дүйнөдө 4-орунда турса керек эле. Эсимде болгон 4-орунда бүт жанагы полупроводниктер, жанагы солнечный батарейкалар, бүт ол электроникага, машинага, бүт мол техниканын бардыгына колдонулуп турган ушул жерден чыгарып дүйнө жүзүнө сатып Кыргызстан бир кыйла алдыга жылса болмок. Ушул ишкананы кайра иштетип, бизде рису эме сырье бар бул жакта, кварц.
ошону эритип кошулмаларын кошуп анан ошол нерсени жасашат да. Мына химический формуласында турат. Маалыматка караганда 2008-2011 жылдары иштеген экен бул завод. Полупроводниктер Малисайга чейин цехтер ачылып иштеп баштаган экен. Кийин жабылып калыптыр. Мына 10 жылдан ашып калды, иштебей турат. Бул кварц боюнча, менин маалыматы боюнча, эски маалыматтар дүйнөлүк запас боюнча Кыргызстан 4-орунда болчу да. Ошол полупроводниктерди чыгарган боюнча. Эми ошол нерсени кайра жандандырыш керек. Негизги эле мамлекеттин саясаты мындай ишканаларды көбөйтүп, 100% мамлекеттик ишкана кылып, жеке ЧП кылып туруп, өзү иштеш керек, бюджетке акчаны түшүрүш керек. Жеке адамдарга берип, анан жеке адамдардын курсагын тойгузуп, патентти төлөп, налог төлөп коюп эле жашатпай, мына Норвегияда мисалга 90%-ын мамлекетке төлөп берет. 8-10-12%-ын жеке ишкерлер. Бизде деле ишканаларды эгер сырттан инвестор алып келсек, ошентип иштетсек, стабилдүүлүктү моюнга алып, ошол 10%га деле ишкерлер келишет негизи сырттан. Биз ошондон коркуп, неге андай 50%, анан 30%, 70% дегендерди коюп, келбей коет, антпесек, келбей коет деген саясатты токтотуш керек. Оокатың барбы? Реально. Мына прибыль канча болот? Бүт эсептеп, сыртка жарыялап, мына бизде ушундай ресурстар бар, ушундай мүмкүнчүлүк бар. Эгерде колуңардан келсе, келип иштеткиле. Мына жылдык мына кошкон салымыңар мынча болот, мынча жылда чыгарасыңар. Мынча жыл мынчадан пайда аласыңар. Ушунча жылдан кийин чыгып кетесиңер деп, мындай талаптарды коюп, конкретно иштесе болот да. 100% кыргыздар өздөрү эле иштесе болот ушул нерсеничи. Чакан эле өлкө керек болсо ушул эле ишкананы катты күчөтүп, Кыргызстандын бюджетин жарымын толтуруп койсо болот да. Азыр тегеректеги жашап аткан адамдардан сурасак, бул жабык акционердик фонд экен, аю компаниясынын жетекчилигине карайт экен. Ошондой ишкананы алып азыр иштетпей отурушат. Негизи ушундай ишкананы мамлекет жеке колуна алып өзү иштеткен жакшы болот да, 100%. Дүйнөгө сатсын ошол полупроводниктерди. Могул ысык көл мейманканасында көрүп, өткөндө боорум ачылды да. Ошондой чоң мейманкананы мамлекет ушундай талончулукка жол берип коюп коюптур да. 100% мына мисалга Кыргызстан мейманканасы Союз учурунда азыр Хаят. Эмне себептен алар алып мындай жакшынакай иштетет, жакшы прибыльга чыгып атышат. А биздикилердин мамлекеттик ишканалар өтө начар. Жок болуп кетиптир. Эчтекеси кылбаптыр. Кезинде биз ал жерде чогулуштарды өткөзчүк, конференцияларды өткөзчүк, ашканасына кирип тамактанчык. Өткөндө барып боорум ачылды. Ошол ишкананы, мейманкананы алып мамлекет Хаятка окшотуп жасап койсо, андан да мыкты көрүнөт, көрүнүшү. Тегереги дагы. Артында Манас айылы бар, этнопарк. Ошол нерсени күчөтүш керек кайра. Азыр ал жерге охрананы коюп, мамлекет колго алыш керек ал жерде, таштап койбой. Ошого окшош ишканалар көп толтура. Көзөмөлгө алынбай, бүт ошол мамлекетке тиешелүү ишканаларды кайтарып азыр жана жекеге өткөндөрдү 100% мамлекет өзү иштеткенге аракет кылыш керек. Буга чейинки да бийликтер, учурдагы бийлик дагы буга колун суна албай атат. Жетишпей атабы караганга билбейм. Болгон ошол нерсеге мындай саясий чечим кылып, ушул нерсени ишкананы иштеткиле десе, иштетсе болот да. Жеке адамдарга берип деле иштетсе болот. Бирок ошондой мамлекеттин колунда турган байлыкты азыр берип, талантып жок кылган болбойт. Жакшы мына Хаятка окшоп жасап койсо мейманкана, бул жакшы эле прибыль алып келе турган ишкана да негизи. Мына азыр Ташкөмүрдү бойлоп баратабыз, дагы бир здание турат. Продается здание дейт. Бир аз жасап коюптур, пластиктерди коюп. Ал жер кургап какырап турчу. Мына азыркы арыракта зданияны көрөбүз, азыр ал да ошондой, бесхозный. Так, мынакей дагы ошондой имараттар. Мына көрсөк болот. Башталган. Ушулардын ичин ремонттоп, мисалга, жарандарга берип койсо болот. Үйү жок канча адамдар жүрөт. Мына Союздун курулган үйлөрү.
жөн эле жатат бекер.